Кыргыз Республикасынын премьер-министри Сапар Исаков бүгүн 11 октябрда Жогорку Евразия экономикалык кеңешинин жана көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине кирген өлкө башчыларынын кезектеги жыйынына катышуу үчүн Россия Федерациясынын Сочи шаарына барды. Жыйындын жүрүшүндө КМШ жана ЭЭБ алкагында мамлекеттер аралык кызматташтык маселелери тууралуу талкуу болот. Сочи эл аралык аэропортунда өкмөт башчысы Сапар Исаковду Россия Федерациясынын Краснодар крайынын губернатору Вениамин Кондратьев тосуп алды. Расмий делегациянын курамында тышкы иштер министрлери Эрлан Абдылдаев, биринчи вице-премьер-министр Толкунбек Абдыгулов, КМШ уставтык органдарынын алдындагы Кыргыз Республикасынын туруктуу өкүлү Кубанычбек Өмүралиев, Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы толук жана айгар укуктуу элчиси Болот Отунбаев, экономика министри Артем Новиков, премьер-министрдин кеңешчиси Талант Султанов жана өкмөттүн аппаратынын эл аралык кызматташуу бөлүмүнүн башчысы Айбек Айдарбеков бар. Буга чейин 10-11 октябрга белгиленген жыйындарга президент Алмазбек Атамбаевдин өзү барары айтылган. Бирок президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмү шайлоо күнү айрым саясатчылар кылмыш дүйнөсүн колдонуп, чет мамлекеттердин саясатчыларын каржылоосу менен массалык башаламандыкты уюштурууга даярдык көрүп жаткандыгы тууралуу аныкталган фактыларды эске алып, Атамбаев өлкөдөгү тартипти жана коопсуздукту жеке көзөмөлгө алуу үчүн Сочиге пландалган жумушчу сапардан баш тартты деп кабарланган.